Саламатсыздарбы! Бизде бүгүн конокто Максат Чаки, туризм боюнча эксперт. Саламатсыңарбы! Көп талкууларга катышып жүрөсүз, Фейсбукта дагы, башка жактарда, жыйындарда. Биздин туризм бир топ өнүгүп келатат го, бирок сизди алымсындырбайт экен. Каяка, кандай, эмне кылыш керек мындан ары да өнүктүрүш үчүн? Эми биринчиден, чоң рахмат чакырганыңыздарга. Туризмибизди биз, кудайга шүгүр, 33 жылдан бери жакшы өнүктүрдүк. Орто Азия чөлкөмүндө, негизи эле ушу КМШ мамлекеттеринин ичинде кыргыз мамлекети туризмдин мындай көрсөткүчү боюнча, темпи өсүшү боюнча бир лидерлердин арасында десек болот да. Бул жагы абдан жакшы. Албетте, бизден ашкан мамлекеттер да бар бул тармак боюнча, бирок биз, кыргыз мамлекети, туризмди өзүнүн стратегиялык тармак катары көргөндөн кийин 33 жыл бою ошол туризм тармагын абдан жакшы өнүктүрдүк. Буга чейин көптөгөн өзүбүздүн дүйнөлүк деңгээлде өзүбүздүн продуктыларыбызды көрсөтө алдык. Мисалы, экотуризм боюнча болобу, ошол Ысык көлгө байланыштуу туризм болобу, ошондой эле көчмөн оюндары, мисалы, көптөгөн фестивалдарыбызды көрсөттүк. Бул абдан жакшы. Мына кечээ жакында эле туризм департаменти 10 миллион турист быйыл келет деген прогнозун берди. Бул дагы көп нерсени сүйүндүрөт көп жерден. Буга биз айтсак болот, ошо 30 жылдын ичинде тайманбай ошо иштегенибиз, ошого кыргыз мамлекетинин, биздин бийлик бутактарынан, элинин баарын салым кошуп. Эл дагы кеңири эметип баратат, аралашып баратат. Эл дагы аралашып, алар да түшүндү, ушул жалаң эле соода менен эле, мисалы, оокат таап же бизнес кылгандан башка ушул туризмди дагы тармакта көп нерсе таап болот экен деп алар дагы түшүндү дагы. Бүгүнкү күндө туризмибиздин азыркы өнүгүп келген деңгээли жакшы десек болот. Бул мен айта алам жакшы деп. Бирок эми келечекти карасак, келечекти карап, азыркы 21-кылымдагы туризм тармагында трендтерди карап, мисалы, жаңы, мисалы, өнүгүү технологияларын карасак, эгер биз дүйнөлүк ушул туризм мамлекеттерине канча, мисалы, акча таап атышат бери жагы эле, мисалы, баары бизде көбү Туркия менен салыштырганды жакшы көрөт эмеспи. Мисалы, Туркиянын эле ВВПнын жана ички дүң продукциясын эле тапкан акчаларын карасак, бери жагы бир 50 миллиард, ушундай бир 100 миллиард долларга чейин ушундай акча табышат да. Эгер ошо менен салыштырсак, анда биздики абдан эле кичинекей да. Дүйнө жүзүндө, мисалы, туристтик поток, жалпы туристтик поток 1 миллиард адамдан ашат да. То есть бир жылда 1 миллиарддан ашык адам дүйнө жүзүндө турист катары кыдырат. Ошонун ичинде биз Орто Азиянын баарын кошкондо дагы 1%га жетпейбиз. Орто Азияны, Өзбекстан, Казакстан, Түркмөнстан, Тажикстан, баарын кошкондо 1%га жетпейбиз. Ал эми Кыргызстанды өзүнчө алсак, анда биз 0,0,0,1% дегенде элебиз да. То есть мындай айтканда, дүйнөлүк ушул масштабтагы 1 триллион доллардан ашкан туристтик рыноктон биздин ВВПбыз 500 миллион долларды алсак, бул эми өтө эле анда аз экени көрсөтүлүп турат да. Демек, биз иштей турган направлениябыз абдан көп да. Эми ошону кандай кылабыз деген да. Мен ойлойм, бүгүнкү күндө мына азыр биз ошону токтоп туруп, азыркы жүрүп бараткан машинабызды токтотуп туруп ойлонушубуз керек. Токтотпой эле эметсечи? Эми биз азыр бир мындай ичке жол менен баратабыз да. Ооба, өзүбүзгө жетип атат, өзүбүзгө жетип атат, элибизге, кудайга шүгүр, жетип атат. Ар ким туризм менен ошол оокат кылып атышат. Мына көлүбүздү эле карасак, канча деген жанагындай коттедждер салып оокат кылат. Бирок ал бул мындай ички эле бир жол да. А бул жакта, мен жогоруда айткандай, абдан чоң бир трасса, автобан жатат да. Ал жакта эми машиналар шуулдап, бери жагы эле 20-30 полоса машина менен шуулдап өтүп атышат. А биз кичинекей жол менен, балким даже асфальты жок жол менен кетип, ошого ыраазы болуп атабыз да. Мен ошон үчүн азыркы учурдан ушул акыркы кезде ушул маселени көтөрүп атам. Биз туризмге болгон көз карашты, туризмге болгон стратегияны, негизги эле өзүбүздүн туристический концепциябызды азыртан баштап, мен ойлойм, 180 градуска пересмотр кылышыбыз керек. Мындан ары бул кеткен бизге келечекте, бүгүнкү буга чейин алып келди, ооба, жакшы бизге пайдасын алып келди, бирок мындан ары, тилекке каршы, бизге көп пайда алып келбей турган экен. Мен жеке өзүмө бир түшүнүккө келдим да. Табигатка дагы зыян. Албетте, менин жеке анализим боюнча, бизге вот 90-жылдары биз жаңы эгемендикти алганда сырттан эксперттер көп келди да. Ошол ООН, ПРООН, ар жанагындай дүйнөлүк ЮСАИД деген дүйнөлүк организациялар аркылуу биз абдан чоң жардамдар алдык. Ооба, алар жанагындай бизге эксперттерин алып келип, жана ЮНВТО деген бар, Всемирная туристическая организация, ошолордун эксперттери бизге 90-жылдарды туризмди үйрөтө башташты. Биз билбейбиз да. Биз баягы Ысык көлдө жана Ала Тоо же Голубой Ысык көлдөн башка пансионаттарды деле билчү эмеспиз да. Анан алар карап көрсөм, ошол кезде эле бизге кичине бир, мындай айтканда, туура эмес, тупиковый, балким, бир тармакты эле көрсөтүп коюшуптур да. Бул экотуризм. Экотуризм деген эмне? Өздөрүнө зыян тийбей, өздөрүнөн бошогон жерде. Ооба, экотуризм бул жанагы биздин эми Кыргызстан жаратылыш да, эми Кудайдын берген бейиши да бизгечи. Эми ал любой жерде эле конокту тоссок, биз уялбайбыз да. Мисалы, Казакстанда андай жок, ал көп жагы эле, Өзбекстанда тем более чөл да. А бизде каяка барбасаңыз эле, бүт жер бейиш да. Анан булар ошол жерге боз үйлөрдү коюп эле, өзүңөр туристтерди жана экотурист катары тоссоңор эле сонун болот деп койгон. Анан биз о жыргал турбайбы деп туруп, бирок действительно боз үйлөр койсок, туристтер келип атты, сонун, керемет. Бирок карап көрсөк, акча түшпөйт экен да. Эми жанагы беш алты боз үй коюп койгондо эмнесине төлөйт? Эми курдакка балким 500 сом төлөйт, бир күн жатаканага, балким бир боз үйгө балким 1000 сом төлөйт, болду да. Башка эмнесине төлөйт? Ошол жерде эчтеке жок, магазини жок, ресторан, кафеси жок мисалы да, төлөй турган шопинг кылайын десе, эчтеке жок, торговый центр жок мисалы да. Эми ошол анда бир туристтен карап көрсөк, бир 2-3 миң сом эле түшөт экен. Анан ал дальше эмне кылат? Рюкзагын көтөрөт дагы, тоо таштын арасын кыдырып кетип калат. Эч нерсеге төлөбөйт. Төлөбөйт. Ошол жерден балык кармайт, форельди кармайт, өзүн жанын багат дагы, жыргап жыргап туруп, баягы биздин жаратылышка суктанат дагы. Бирок андан балким канча акыр чикир калып атат да, ошентип кетип калат. Карап көрсөк, монетизация жактан, акча түшүү жактан бизге туура эмес тармакты көрсөтүп коюшуптур да. Биз ошону ээрчип, азыр абдан ошону ээрчип кеттик да. Мына азыр кемпингдер курула баштады. Эми биз ага да сүйүнүп атабыз, боз үйдөн көтөрүлүп, уже современный кемпингке кеттик деп биз ага да сүйүнүп атабыз. Бирок кемпингди деле карап көрсөк, ошол экен да. Ооба, мындай карап көрсөк, современный, заманбап, тим эле дизайндар шумдук, жаткан ичи керемет, анысы бар. И бирок карап көрсөк, кемпинг ичинде канча? 2-3 миң сом төлөйт, мейли 5000 сом деп коелукчу, 5000 сом төлөйт, тамагына 1-2 миң сом төлөйт. Ошентип канча, бир 7-8 миң сом эле төлөйт экен бир күндө, болду. Башка эмнесине төлөйт? Эми мейли, жанагы кымыз сымыз жана сүт ичет экен, анысына бир суткасына дагы бир 2-3 миң кошуп коелук. Ашып кетсе, ошондо эми аябай чойгондо бир 10 000 сом бир күндө, бул аябай чойгондо да 10 000 сом түшөт экен. Көрдүңүзбү, бул мындай айтканда, дүйнөлүк масштабта бул тармакта арзан туризм катары карашат да. Эң ылдыйкы деңгээл деп коелу. Примитивный. Жаман эмес, жаман да эмес, бул да керек мисалы, бирок бул примитивный, бул мамлекетке көп доход алып келбеген тармактар да. Анан биз ошол жана мен айткандай кичинекей узкий жолго, таштак жолго аябай ээрчип кетип, ошо менен кетип калыптырык да, жалпак тил менен айткандачы. Ал эми дүйнөлүк жанагы ошол Европада, Франция, мейли Европаны алып байласак да, биздин коңшуналар, мына өзбек туугандар эле карагылачы. Алар башынан эле түшүндү, жаратылышта көп акча кыла албайт экенин түшүндү алар. «На природе много денег не сделаешь» деп өздөрү айтышат да. Каякта акча көп сарпталат? Шаарларда. Ошон үчүн өзбек туугандар Таксиге түшөт. Такси, ресторан, кофейня, жанагындай шопинг, ночной клубтар мисалы, музей сузей, жанагындай элементарно күн ысып кеткенде каяка кире каласыз? Ошондо бир заведениеге кире каласыз, ал жерге акча төлөйсүз, жана тренажерный зал, фитнес клубтар. Көрдүңүзбү, жанагы ар бир турист кем дегенде бир 2-3 миң доллар чөнтөгүнө салып келет. Бул кем дегенде, бул дүйнөлүк, мындай айтканда, анализ боюнча ошол акчаны белгилешкен да. Ар бир турист кем дегенде 2-3 миң доллар салып келет. Ал эми бай өлкө барып атканда 5-10 миң долларга чейин алып барат да, аны сарптайм деп алып келет да. Эми ошо 2-3 миң доллар Кыргызстан кайрадан сарптап атат? Жана беш алты боз үйдүн ичинде, даже кемпингдин ичинде сарпталбайт. Ошол 2-3 миң долларын алып келет, кайра алып кетет да. Бизге бир мындай бир тыйын. Ал эми өзбек туугандар карагылачы, ошол 2-3 миң долларын полный сыгып алышат да. Молодцы, молодцы, үйрөнүштү. Эми биз дагы ошону үйрөнүшүбүз керек азыр, Нарын байке. Биз дагы азыр мына өкмөттүн деңгээлинде урматтуу Садыр Нуркожоевич ошону азыр демилгени көтөрүп, Акылбек Үсөнбековичтер ошол демилгени көтөрүп, биз азыр туризмди толугу менен көмтөрүшүбүз керек. Взглядты. Тиги да кала берсин, бирок мен көз карашты айтып атам. Көмтөрүш керек. То есть, албетте, жанагы арзан туризм кала берет, ага тийишпейбиз. Ал жанагы канча деген азыр кемпингдер курулду, эмелер, гест хаустар, алар тура беришет, ага эч ким тийбейт. Бирок эми үстүнөн надстройка куралык. Базис бар, надстройка жок болуп атат. Эми надстройканы куралык. Надстройка деген эмне? Азыр элитарный туризмге курс алалык. Элитарный туризм каякта? Мисалы, ошол эле мына азыр керемет, мына биздин бейиш эмебиз, берметибиз Ысык көл. Мына азыр мен президентибиздин, урматтуу президенттин жана инициативасын толук колдойм. Тоо лыжа базасын курганга азыр демилге көтөрүп, азыр башташты. Куршевель кылабыз деп атат. Жанагы чоң этнокомплексти, шаарды куруп атат. Биз этнокомплекс деп жанагындай беш алты боз үй куруп эле жана забор коюп эле этнокомплекс деп атпайбы. Ал этнокомплекс эмес. Мисалы, мына Супаран этнокомплекс десек, Чуңкурчак деген этнокомплекс десек болот, мисалы, Рух Ордону, Манас Ордону этнокомплекс десек болот толук кандуу да. Булар толук кандуу этнокомплекс. Ал эми жанагы беш алты боз үй, бул эч кандай жатпайт этнокомплекс. Эми атын эле атап коюп атышат биздечи. Эми азыр жана президентибиз көтөргөн инициатива, бул туура, мен колдойм. Бул элитарный туризм элемент, анткени турист ал жерге барганда жок дегенде 1-2 күнгө калат. 1-2 күн ичинде ал уже акчасын корото баштайт. Ар кандай сервистер, услугалар, тамак аш, кофе мофе, тиги бу жана тоо лыжа барганда жана скипасстар деп коет, жана лыжа пылыжаларына бүт баарын бул туристтер ошого ырахат алат кайрачы. Алар акча короткондо, негизи адам ушундай да, адам когда мындай акча коротуп атканда, бул да бир психологиялык бир эме да, бир элемент да. Мындай айтканда, особенно аял кишилер мындай удовольствие алышат да. Ошон үчүн аларды издешет, каяка берсек депчи. А биз тилекке каршы ошондой да жок болуп атпайбы мына азыр. Ал жактан буруп, тоого алып кетип атабыз. Тоого алып кетебиз, кой берип коебуз. Жанагы малды кой бергендечи, алар баягы жайылып кетишет, болду. Эми аякта да эч эми торговый центр жок да, мисалычы, тоонун арасында магазин жок да, кофейня жок да. Эми ошондой биз комплекстерди курсак азыр элитарный, көлдө, мисалы, яхт клубтарды Куршевель кылып туруп, мисалы, азыр мына түштүк, түндүк зонаны, эме, Ысык Көлдүн түндүк зонасын айтып атышат, уже батпай калдык түштүккө дечи. Эми мен азыр инициатива көтөрүп, түштүктү толугу менен бир жаппайлыкпы, корук кылалык дагы, элитарный туризмге гана уруксат берелик. Анын өзүнүн стандарттары болот, кем дегенде бир үч жылдыз отель. Эгер бир бизнесмен келип ал жерге бирдеке ачам деп атабы, условия: кем дегенде үч жылдыз отель, баланча түкүнчө деген чоң, жогору стандарттагы мындай бир условияларды коелук. Ошондо гана капитальный строительстволор болсун, мисалы да, целый мындай бир комплекстер болсун, ичине турист киргенден кийин бери жакта эле 5-6 күн ошол жерде жүрө тургандай кылалык да. Ал эми мына азыр Чолпон Атанын Кеткиси келбейт. Кеткиси келбей. Мисалы, Чолпон Атанын жагындай пансионаттарга карасаңар, ашып кетсе бир күн эле. Эми коттеджден башка эчтеке жок, даже Чолпон Ата шаарында эчтеке жок, торговый центр жок нормальный. Мына биздин Бишкек Парк, Азия Молл дегендер, ушундай Дордой Плаза деген Бишкегибизде болуп атпайбы чоң торговый центрлер, ошондой жок Чолпон Атада. То есть туристу негде тратить деньги. Ал эми түштүк зонасы, мен азыр сунуш берип атам, полностью жабып туруп, Тоңдон баштап же жана Балыкчыдан баштап тиги эмеге чейин, Караколго чейин полный элитарный туризм зонасын кылалык. Эмнеге дегенде, келечек, эгер Ысык Көлдү алсак, түштүк жээгинде. Ал эми мамлекеттин деңгээлинде алсак, келечек каякта? Түштүк биздин областтарыбызда, Жалал Абад, Ош, Баткенде жатат. Биз северный Кыргызстандын жанагы Чүй, Ысык Көл, Таласта туризм, тилекке каршы, ограниченный потенциалы. Эмнеге дегенде, тек гана жаратылышка байланыштуу. Бул жерде бизде архитектурный комплекстер жок, бизде жанагындай тарыхый, мисалы, империялардын издери бул жерде көп деле эмес да, мисалычы. Эми ошонун баары тең түштүктө жатат. Этника, восток, мисалы да, жанагы, мисалы, Турцияга барсаңыз, биз түрктөрдүн жанагы ар кандай культуралардын, чайын бергенин, тиги буларын көрүп алып туруп суктанабыз го. Ошондо жанагы аш тартканы жана чай куйганы, чайная культура каякта кыргызда? Түндүктө жок, түштүктө. Көк чай деметип отур, именно чайханалар каякта? Чайхана именно ошол жактан келген. Негизги ошо менин жерге көз карашым боюнча, бизде потенциал ошол именно ушул үч областта азыр жатат да. Булардын потенциалы биздин северный караганда гораздо больше. Эмнеге дегенде, Орто Азияда эки чоң локация бар да туристический: бул Иссык Алматинский кластер и Фергана Памир Алайский кластер да. Фергана Памирско Алайский кластерге көбүнчө жанагы Жибек жолу менен келген туристтер Европадан келишет. Ал эми Иссык Кульский Алматинский кластерге көбүнчө казак менен эле эми орустар келет, аягы чет өлкөлүктөр келбейт көп делечи. А вот именно ошол Фергана Памир Алайскийге бүт жана Жибек жолуна 400 миллиондук поток, 400 миллиондук поток. Ошонун ичинде где то бир 2-3 проценти, 5 процентине чейин ошол аркылуу өтөт да. Эми карабайсызбы, бул жакта гигант жатса, именно основной рынок ошол жакта жатса, биз мындай айтканда өзүбүздүн аракетибизди ал жакка кылбай, азыраак рынок болгон жакта аракет кылып атабыз да, то есть Ысык Көлдүн тегерегинде кылып атабыз да. Жеңилирээк. Жеңилирээк да. Ошон үчүн мен жанагы айтып атканым, 180 градуска бурушубуз керек деген ошол. Биринчисинен, экотуризмден городской туризмге буралык, шаарыбызды өнүктүрөлүк. Мына Бишкегибиз жатат, Каракол, Чолпон Атабыз жатат, Жалал Абадыбыз жатат, керемет азыр өнүгүп атат, Ошубуз жатат, Нарын жатат. Мисалы, тоонун арасында болсо да жакшы, азыр мына кофейнялар, тиги булар ачыла баштады. Ошол жактан өнүктүрөт да, туристтерди ошол жака тыгалык, алар ошол жактан акчаны коротушсун, тоонун арасында корото албайт. Бул бир. Театрга да алып барса болот да. Конечно, мына азыр Манас театрыбыз ачылды, керемет, сонун. Бирок кайсы турист барып атат Манас театрына? Манас театрынын негизинен бирден бир максаты кыргыздарды тартыш эмес, анткени биз өзүбүз көрүп атабыз Манасыбызды, угуп атабыз, ооба, аны баарыбыз эле Манас деп ыйык тутабыз. Бирок туристтерге көрсөтүшүбүз керек Манас театрды ошол жака. Бирок тилекке каршы, азыр турпоток биз шаарларга өтпөйт. Тоо ташка эле кетип калышат. Ошон үчүн биз шаарларга бурушубуз керек, бул бир. Экинчисинен, ушул түндүк Кыргызстандан уже жакшы өнүктү, бутуна турду, кудайга шүгүр. Эми основной акцентти южный Кыргызстанга бурушубуз керек да. Ошол жактан биздин потенциал, биз жанагы Фергана аркылуу өткөн, ошол Өзбекстан аркылуу өткөн, ошолорду талашыбыз керек. Азыр, мисалы, Өзбекстандан келген основной потоктор биз Ош, Алайга өтүшөт да. Алар өзүнүн машинасы менен келет, өзбектердин, Өзбекстандын гидтери менен келет, Өзбекстандын суусун, даже Өзбекстандын тамагы, самсаларын чейин салып келишет. Кыргызстан эчтеке алышпайт. Айдоочусу? Шопуру дагы өзбекстандык шопур. Бензини да жадак азыр ошол заправка кылат, заправка кылып туруп, анан кийин бизге киришет. Бизге акча түшпөйт, көрдүңүзбү? Биз, тилекке каршы, ошол арзан туризм артын чересчур ээрчип кеткенбиз да. Ал эми өзбек туугандар молодцы, алар баары тең ошону үйрөнүп туруп, менеджментти правильно коюшкан да. Биз азыркы учурда туризм менеджментти правильно коюш керек. Эми менеджментти кантип биз правильно коебуз? Өкмөттүн деңгээлинде биз жанагы госуправленияны биз азыр тоже 180 градуска бурушубуз керек. Азыр дүйнө жүзүндө креативный экономика азыр күч алып атат. Европа, өнүккөн мамлекеттер креативный экономика деп традициялык жанагы экономикадан бөлүп атышат. Традиционный экономика башка, бул биз буга чейин жанагы горнодобывающая отрасль, торговля, переработка, айыл чарба, тиги бу, текстиль мекстиль, мунун баары тең креативный эме, традиционный экономика. Ал эми биякта өзүнчө креативный экономика деп бөлүшкөн. Биз дагы эми кыргыз мамлекети, кудайга шүгүр, өзүнчө азыр өкмөт тарабынан да иштер болуп атат, ооба, тиги өзүнчө программалар чыгып атат. Бирок биз буга дагы мындай айтканда бир узкий тармак катары эле карап атабыз. Мисалы, айтини эле бөлүп койдук, бүттү. Айти тармактан башка мен көрө элекмин. Ал эми креативный экономика негизи эмне? Бул туризм. Креативный экономика бул эмне? Бул мындай айтканда бир креативке, идеяга байланыштуу интеллектуальный продукттар да. То есть ойдон чыгарып туруп эле саткан нерселер да. Бул ошол туризм. Карап турсаңыз, ойдон чыгарып эле сатып атпайлыкпы? Боз үйдү коюп коюп эле бир нерселер, аттарды паттарды жана кымыз, лечение деп оюбуздан чыгарып эле туристтерге сатып атабыз да. Вот в первую очередь туризм. Экинчиден, маданият, культура. Дүйнө жүзүндө маданият, культура бул акча алып келген отрасль, бюджетке негизги доход алып келген культура. А биз бүгүнкү күнгө чейин культураны дотация кылган, мындай айтканда, дотационный эме катары алып келип атабыз да. Дүйнө жүзүндө азыр сериалдар, концерттер, поп звездалар, мисалычы, жана сиз айткандай эле театрларга канча деген туристтер алып барып атат. Европаны ана караңызчы, венский оркестрлар, мисалы, эме, Цирк дю Солей, например да. Ошондой эле биздин жанагы прибалттардын жана театрлары, бунун баары тең акча табышат. Булар мындай айтканда монетизация жака өткөн. Эскиче айтканда хозрасчет, жаңыча айтканда монетизация жака өтүшкөн. Булардын баары тең акча зарабатывать этишет. Кол өнөрчүлүк, ремесленничество, муну өзүнчө ошол креативный экономикага кирет. Этнос Сувенирлер. Сувенир, конечно. Алып бул келет. Миллиардный доллар, миллиардный оборот. Сувенирлер өздөрү эле обороту миллиардный доллар. Ал эми креативный экономиканы алып көрсөк, бул триллион доллардын тегерегинде жаткан, бул өзүнчө экономика. Ошол эле жана этноспорт, биздин улуттук оюндар. Мына Европага барсаңыз, жана букаларын, тиги буларын, Америкага барсаңыз, ковбойлорун көрсөтөт, көрдүңүзбү? Булар этноспортту монетизирует, акча табышат, туристтерге шоу кылып көрсөтүп берет. А биз шоу кылбайбыз, биз тек гана жанагы ипподромдо эле гана кыргыздарга эле көрсөтүп коебуз. Аны дагы дотация катары министерстводон акча алабыз, өкмөттөн акча сурайбыз да. И бунун баары тең, Нарын байке, они все зарабатывают деньги. Бул бизге, менин расчетум боюнча, 1 миллиард доллардан 3 миллиард долларга түздөн түз киреше алып келе турган тармактар. Бирок, тилекке каршы, бунун баары тең бизде дотациялык отрасль жатат да. Ошон үчүн мен азыр сунуш берет элем: Садыр Нургожоевич, Акылбек Усенбекович, азыркы учурда ушул креативный экономиканы бириктирип, өзүнчө министерство түзөлүк. Ошол министерствонун ичинде туризм, культура, ремесленничество, фэшн индустрия. Мына азыр бизде фэшн индустриялар, дүйнө жүзүндө фэшн индустрия бул миллиардный да эме обороттогу бир өзүнчө тармак да. Булар жанагы Гуччи, Прада деп атпайлыкпы, булар брендтер. Азыр буларда дүйнөлүк кризис болуп туруп, бүт этника жактан, бизде көчмөндүүлүктөрүн жактан идеяны ошол жактан черпать этип атышат, бизден алып кетип атышат. Бирок до сих пор бизде фэшн индустрияны курить эткен управление, даже департамент жок, көрдүңүзбү? Ар бир мастер өзүнчө эле. Өзүнчө, булар жетим балдардай да. Ошону фэшн индустрияны бириктирип, этноспортду алалык, өзүнчө искусствону алалык туруп, барып туруп бириктирип туруп, министерство креативный экономика түзбөйлүкпү? Анан премьер министрдин жанагы председатель өкмөттүн башынын астында вице премьер дегенде ошондой бир статусту. Мисалы, бизде айыл чарба боюнча зам бар, безопасность боюнча зам бар, ошондой эле креативный экономика боюнча бир өзүнчө замды түзсөк, мен гарантия берем, биз 2-3 жылдын ичинде бул тармактардын баарын тең доходоприносящий отрасльга айландырабыз. Мына азыр өкмөт жакшы иштер иштеп атат, ооба. Ар кандай ушул жанагы таможня жактан болобу, налоговый жактан болобу, мисалы, доходдорду, источниктер көп таап, аны бюджетти толтуруп атат. Бул жакшы, бул туура. Бирок бул жакта андан да чоң источниктер жатат да. Биз 20-кылым көз караш менен кичине карап атабыз да. Баягы таможня менен налоговый гана, инспекцияны гана доходоперенос основной канал катары карап атабыз. Бирок кечиресиздер, дүйнө жүзү культурадан жана сериалдарды эле карасаңыздар, канча деген обороттор менен акча таап атышат. Биз ошол жана культура, туризм, мисалы, искусство, фэшн, ремесленничество, этноспорт, баарын тең эгер бириктирсекчи, жана архитектура, дизайндер, дүйнө жүзүндө булар акча табышат. Биз архитектура тек гана жана обслуживающий катары, структура катары карайбыз да. Бирдеке канал курганда же жол курганда эле же шаарды курганда эле гана гор архитектура, обл архитектура, ошолорго заданиябыз бүттү, алар айлыгын алат, болуп жатышат. Бирок дүйнө жүзүндө архитектура деньги зарабатывает, дизайн, реклама, промоушн, бүт баардыгын ушунун башында архитектор турат. Булардын жумушун биз монетизировать этип салсак болот. Бирок буга өзүнчө могу биздин традиционный экономиканын, министерствонун көз карашы жарабайт, алардын подходу, менеджменти жарабайт. Креативный экономиканын гана подходу, менеджменти, көз карашы менен керек да. Ошон үчүн мен ойлойм, азыр креативный экономика түзсөк, бул өзүнчө доходоприносящий отрасль болот. Тармак. Тармак. Министерство экономикада жана горнодобывающий калсын, мейли, ошо переработка, айыл чарба, текстиль жана биз эмне иши, ошонун баары, логистика, бүт калсын. Анткени алардын тармактары уже бүт иштеп атат. Эми өзүнчө ошону түзбөйлүкпү? Мен ишенем, 2-3 жылдын ичинде бул отрасль бизге абдан чоң результаттар берет да, абдан чоң результаттар берет. Мисалы үчүн, мен мына Ригага барсам, тосуп алган адамдар мени латвиялык театрга алып барды. Опера да эмес, балет эмес, жөө эле оюн латыш тилинде, латвия тилинде. Мен эч нерсе түшүнбөйм, бирок отурасың, көрөсүң, программага киргизип койгон. Айла жок, ошол программа киргизгенде, ошонун ичинде акчасын сиздин акырын алып койгон. Эмне десе, программада бар деп коет. Айла жок, төлөйсүз. Мен уккан эмесмин, бизге келген туристтерди кыргыз драма театрына бирөө алып барат экен деп. Ошону карабайсызбы? Кыргыз драма. Түшүнбөйсүңөр деп коет, түшүнбөйсүңөр деп коет. А чындыгында жана бүркүт салганды деле, мисалы үчүн, Испанияда мен көргөм, бүркүт салып атканын акча төлөп кирип көрөсүң. Трибуна бар, стадиондун тияк башынан эмеге жиберет, кое берет бүркүттү же шумкарды, ал барып бир нерсени алат. Ошого бир жарым саат, бир саат отурасың, акча төлөп көрүп кетесиң. Бизде ага жете элекпиз. Өзбек туугандар жетишти, алар ушинтип атышат. Азыркы күндөчү мына бизде деле мына парктарыбыз ачылып атат. Ынтымак паркы, например да, абдан сонун парк ачылган. Ошол жерге эле ошол жана салбурунчу, тиги булардын баарын чогултуп туруп, программа түзүп коюп туруп. Мына бизде сонун туроператорлор бар, КАТО сен ассоциация, абдан сонун иштеп атышат. Эми бул жерден, албетте, мамлекет ошонун баарын тең соединять этиш керек, конечно. Координация кылып. Координация кылыш керек, албетте. Биз мажбур албайбыз туроператорлорго, анткени алар да кызыктырыш керек, аларга дагы кандай бир жерден компенсация же бирден бирдеме төлөп бериш керек. Бирок туроператор деле макул, анткени алар деле ошо программа түзгөнүн үстүндө иштешет. Алар деле туроператор жана туристтер тарткандан кийин туристтерди деле бир кызыктуу жерге алып баргысы келет. Анан, мисалы, ошол Ынтымак паркка алып барсак, жумасына бир эки шоу көрсөтсөк, ошол бүркүт сүркүт тайгандар менен, биздин манасчылар менен, мисалы, жанагындай улуттук оюн жана модаларды көрсөтүп жана элечек белечектерди көрсөтүп этсек, турист кайра жан деп барат. Жанагы сиз айткандай, программанын ичинде ошол акчаны төлөгөнгө даяр. Ошентип биздин жана салбурунчулар да акча табат, Манас театры да акча табат, этномода менен иштегендер да акча табат, ошондой болот да. Эми биз ошол, тилекке каршы, мамлекет деңгээлде ошол жактан көп, мындай айтканда, иштей албай жатабыз да. Мисалы, азыркы учурда жете элек, кол жете элек. Кол жете элек и мындай мүмкүнчүлүк жете элек. Азыркы учурда, мисалы, департамент бар, фонд бар, бирок булардын потенциалы ага жетпейт. Алар жаман иштебейт дебейм, алардын потенциалы жетпейт. Мисалы, департамент, министерство экономиканын тээ бир астындагы бир төртүнчү, бешинчи, 10-у департамент катары киргизип койгон. Ал эми фонд туризма, бул өзүнчө фонд кылып койгон. Эми анын да полномочиясы аз, көрдүңүзбү, туура эмес кылып койгонбуз да. Ошон үчүн мен азыр буларды өзүнчө бөлүп туруп, инициатива ушул көтөрөт элем да. Ошол министерство креативной экономика кылышыбыз керек. Ошондо гана биз өзбек туугандардай масштабно иштей баштайбыз да. Ошондо бизге жана 10 миллион турист келип атпайбы. 10 миллион турист 1000 доллардан эле бизге калтырса, канча миллиард, канча деген миллиард калып атат бизге? 10 миллиард доллар калып атат. 10 миллиард доллар, Нардын байке. Биздин бюджет, ВВПбыз кыргыз мамлекетинин азыр 11 миллиард деп атабы азыр, например. Ошондой. Ошондой. А эгер тиги 1000 доллар, мейли, 500 доллардан эле дейликчи, 5 миллиард доллар ВВПбызга туризм эле алып келет да. Бул минимум, еще потенциал абдан чоң. Уюштуруш керек. Ошонун баарын тең азыр аба эми уюштурганга биздин мүмкүнчүлүгүбүз жетет, түшүнүгүбүз да жетет. Азыркы учурда ошо президентибиз колдосо, мисалы, биз иштеп бергенге даярбыз. И жаш, мына жанагы сиз айткандай, креативдүү балдарды, жигиттерди ошол жака иштетип, алар өз долбоорлорун түзүп, жеңип, ошондой кылып, анан жанагы программаларды шаардын ичинде жүргөндөй кылып, шаарды дагы көрсөтө ала тургандай. Шаардын ичинде бар, бирок кичине кичине эле бир группаларды көрүп каласың, бирөө ээрчитип баратканын, тигини муну көрсөтөйүн деп. А мисалы үчүн, Парижге же Барселонага барсаң, тим эле шаардын ичи бүт эле туристтерде, нары бери тигини бир гид көтөрүп ээрчитип баратат, башканы дагы бирөө ээрчитип баратат, биринин артынан бири. Ооба, эми биз мындай болуп калды да, биз туристтерибизге өтө эле демократиялуу мындай мамиле кылабыз да, анын каалаган нерсесин бүт жасайбыз. Бирок кечирип койгула, мисалы, өзбек туугандар антпейт. Анын мейли 80-70 процентин каалаган жасап берет, бирок 20-30 процент өздөрүнүкүн мажбурлайт да. Жанагындай тияка барбаңыз, бияка да барып кетиңиз депчи, өздөрүнүн жана сиз айткандай театрынан да киргизет, тигизине көрсөтүп, ал жердин акчаларын төлөттүрүп, ошентип, мындай айтканда, туристтерди жумшак, бирок акчаларын сыгып алышат. Биз дагы ошентишибиз керек. Мына эми, албетте, баары шаарыбыз жарабайт, бирок бир 10го жакын шаарыбыздын потенциалы бар күчтүү. Ошол жерден жок дегенде, мисалы, Кыргызстанга 4-5 күнгө келсе туристтер, бир күндүн хотя бы ошол шаарларга алып кирсек, бул жагынан кирип, тиягына чыккыча жок дегенде бир 200-300 долларын таштап кетсе ошол шаарларга, керемет да, бул сонун да. Сувенир алып. Албетте, сувенир алат. Шоуга катышып, чайканага кирип. Мисалы, Таласка барса, балким, гүлчатайын жеп, мисалы да, Караколго барса, жана ашнамфузун жеп, Нарынга барса, жана этин жеп, мисалы да, тиги Жалал Абадка барса, ашын жеп, мисалы, мастабазын жеп, ошентип биз аларды жумшак, мындай айтканда, мажбурлап туруп, анча мынча жерден ошентип программасы түзүп этсек, мен ойлойм, шаарларыбыз дагы көп мындай өнүгүү жактан Өнүгөт эле. потенциал алат. Анан гостиницалар курулат, отелдер курула баштайт. Анан ошол эле жалал абаддыктар болобу, оштуктар болобу, таластыктар болобу, нарындыктар болобу, ошо горожаниндер да, алар уже өздөрү эле, мындай айтканда, программасын ойлоп таба баштайт. Анткени алар түшүнөт, шаарларыбызды ошолор алып калышыбыз керек экен. Мэрлер уже иштей баштайт, ошол театр болобу, эмнеси болобу, ипподром болобу, келип ушул жерден бир күндүк мындай программа түзүп турайлык жума сайын. Анан жанагы туристтер келгенде ошол жака кайрып буйруп туралык, алар ошол жердин акчасын калтырып турсун деп. Мисалы да, ар бир шаарда жок дегенде бирден музей бар, бул 100%. Жалал Абадка барбаңыз, Кара Балтага барбаңыз, обязательно музей бар. Бирок ал музейге бир да турист кирбейт азыркы күндөчү. Эмнеге дегенде, ошондой туристический поток программалар жок да. Биздики бир 2 мүнөттөй калыптыр убактыбыз. Негизги жыйынтык: азыркыга чейин туризм жакшы өнүктү, бирок бул алдыңкы эле эң биринчи базиси. Эми муну башка деңгээлге чыгарыш керек деген. Эми жаңы концепцияны ойлоп табышыбыз керек. Жаңы концепция, биз полностью өзүнчө маркетинг анализ кылып туруп, жаңы концепция кылып туруп, жаңы стратегияны курушубуз керек да. Мен ойлойм, ошол 2024төн курсак, 25тен баштап стартты биз 100% башкача кылышыбыз керек. Мен ойлойм, ошондо биздин туризмибиз жок дегенде 5 миллиард доллар ВВПбызга алып келе турган толук потенциалы бар, толук. Бул менин жеке гана көз карашым менен. Инвестиция кылыш керек и креативдүү адистерди. Азыркы учурда инвестиция эмес, азыркы учурда менеджмент. Менеджментти туура куруп алсак эле, инвестиция өзү келе баштайт. Азыркы учурда государственный менеджментти именно ошол креативный экономика боюнча жаңыча баштап алсак, мен ойлойм, инвестиция өзү эле келе баштайт да. Бери жак жана жетишилген жак кала берсин, баягы кедей туристтер үчүн, акчасы көп эмес турист, арзан туристтер үчүн. А бирок эми акчаны коротоюн дегендер үчүн шарт түзүп бериш керек. Биз кыргыздар мамлекетин, кыргыз мамлекети элинин бир уникалдуу жагыбыз бар: биз креативдүү элбиз да. Мисалы, башка мамлекеттин элдерин карасаң, алар более консервативный, айтмайынча алар жасабайт да. А биз айтпаса деле өзүбүз жасап, өзүбүз азыр эми баягы көчмөндүүлүктүн баягы илгерки духубуз калган окшойт да. Биз азыр эми ошону жаңыча колдонсок, мен ойлойм, биз азыр абдан креативный экономикадан чоң мындай экономический революцияларды кылабыз. Потенциалыбыз бар и менталитетибиз бар да негизинен. Рахмат сизге. Бизде конокто Максат Чаки болду, туризм боюнча эксперт. Рахмат сизге. Сизге рахмат. Саламатта калыңыздар.